Ооба, составы жазылганы менен келиңиз, саламатсызбы, келиңиз, түшүрүп алып. Да. Эми силер келе бербейсиңер, батасыңар. Урматтуу студенттер, биринчиден, кош келиптиңер дагы жолу. Жаңы жылга менен. 2020-жыл силер үчүн, силердин үчүн, биздин Кыргызстан үчүн жакшы жылдар болсун, береке жылдар болсун, айыл жакшы жетишкендиктер болсун. Силердин окууңарда, эң негизги окууңар жакшы болсун, анан ден соолук каалайм силерге. Анан биз силерге баягында обещать эттик эле, сизди биз министр катары көрүп, анан биздин урматтуу иштеп аткан биздин жетекчилерге тапшырма бергенсиз да. Ошону бир угуп көрбөйсүзбү, тапшырма аткарылдыбы, аткарылбадыбы, эмне болду? Келиңиз, деп отуруп. Сиз бияка отура аласызбы, а мен жерге отурайын. Ага, сейчас включила. Извиняюсь. Всё. То есть первое наше задание было — это развитие лабораторий по производству качества сельскохозяйственной продукции. Это ко мне Да, относится это как раз вопрос, да. Ну, в ходе нашей встречи в первый раз и экскурсии я более подробно, да, объяснила, что эти лаборатории себя представляют. Также было мной сказано, что в рамках вот той работы по адаптации, да, к условиям Евразийского экономического союза правительством Российской Федерации и между нашим правительством Кыргызской Республики у нас есть соглашение об оказании технической помощи, в рамках которой были проведены ряд мероприятий. Это модернизация, оснащение, это проведение ремонтных работ, строительство разного рода лабораторий. В первую очередь, это, конечно, лаборатории по экспертизе, по ветеринарной экспертизе животноводческой продукции, по фитосанитарной экспертизе растениеводческой продукции, и также была оснащена лаборатория по экспертизе ветеринарных лекарственных средств. Вот это как коротко, да, а так более подробно мной было объяснено, здесь не только лаборатории мы здесь взяли общую вообще, как у нас этот Евразийский экономический союз действует. Мной было еще рассказано, как Всемирная торговая организация, да, общие понятия, вот у наших были такие, ну, я была удивлена, в принципе, даты хорошо они знали, когда мы вступили, да, вот на какие-то общие понятия. По сравнению, например, когда мы были студентами, да, у нас таких этих не было. А я заметила, что, в принципе, наша молодежь, она сейчас мобильная, они интересуются всем. Это очень отрадно для нас, так держать и дальше также учитесь и интересуйтесь. Спасибо. Можно еще также уточнить по поводу того, что мы давали эти задания? По идее, мы же давали их как письменные. Нет, давали устные. Если письменно Ну, представили. письменно. Да, мы говорим. Да. В формальном виде. Так, тогда я перейду к следующему. Следующее у нас было очищение БДР и БСР от рыб. Во-первых, добрый день еще раз. Всех вас с Новым годом поздравляю. Успехов в учебе, в дальнейшей жизни. Так, БДР – это бассейн декадного регулирования, БСР – это бассейн суточного регулирования. Теперь, в соответствии с положением о порядке предоставления в пользование естественных и искусственных водоемов Кыргызской Республики от 7 сентября 2009 года департаментом предоставляется во временное пользование водоемы БСР и БДР и водохранилища в целях рыболовства, рыбоводства и рыборазведения. Основными задачами назначения БДР и БСР — это ирригация. Помимо ирригации на этих водоемах выращивается товарная рыба согласно составленному договору между департаментом пастбищ, животноводства и рыбного хозяйства. В рыбохозяйственных водоемах, то есть в водохранилищах, БСР, БДР, оплата производится за счет фактически использованного акватории водоема. Размер платы за пользование водоемом измеряется в результате понижения уровня воды вследствие сброса воды и из водоема. Вы же этот вопрос задавали, загрязнение, да, прочее. Основанием для изменения или перерасчета размера платы за пользование водоемов является акт комиссии, созданной из представителей заинтересованных государственных органов и лиц по факту изменения площади и акватории водоема. То есть здесь и УОСы, представители УОСов, местного самоуправления, а также и владелец. И в этот состав комиссии представитель нашего департамента входит. Так, согласно приказу Министерства сельского хозяйства, пищевой промышленности и мелиорации Кыргызской Республики номер 156 от 19 мая 2017 года создана постоянно действующая комиссия для определения фактической площади водоема, фактической площади водного зеркала и водоемах рыбохозяйственного назначения. На сегодняшний день между департаментом и пользователями составлено 125 водоемов, ой, договоров для использования БДР и БСР. Согласно договору, все пользователи обязаны, вот вы вот на этом вопрос задали, обязаны соблюдать все необходимые требования по очищению и содержанию водоемов, а также использовать водоем и ближайшей акватории по целевому назначению в соответствии с договором, соблюдать установленные рыбоводно-биологические требования и нормативы осуществления выпуска в водоемы рыбопосадочного материала. Пожалуйста, вам в письменном виде. Спасибо большое за вашу информацию. Да. Можно также уточнить, то есть, получается, все использующие это люди, они в точности соблюдают? Да, они несут непосредственную ответственность за содержание, за соблюдение, вот, не только вот за водоемом, но и за ближайшую акваторию, то есть прибрежные места пользования тоже они отвечают, несут ответственность. Это прям в договоре прям прописывается, за что все отвечает. И это вот вы в тот раз задали вопрос, что, мол, засоряется, это непосредственно местное самоуправление тоже должно контролировать. Спасибо большое за ваш ответ. Так, тогда я перейду к следующему. Создание показательного участка по Global Gap. Добрый день еще раз. С наступающим праздником. Желаю всем крепкого здоровья, успехов в учебе. Ну, конечно, этот вопрос мне задан в тот раз. Если мы говорим по научному обоснованию, Global Gap обозначает программу обеспечения фермерского хозяйства, переводящие требования потребителей на надлежащую сельскохозяйственную практику. Ну, данная система также обеспечивает безопасность выращенной сельхозпродукции, сертификации соответствия данным стандартам. Это является добровольной и означает полный пакет производства, а не только оценку качества конечной продукции. И сертификация распространяется на безопасность пищевых продуктов и прослеживаемость окружающей среды, включая биоразнообразие, работников здравоохранения, безопасности и благополучия, забота о животных, включает в себя интегрированную борьбу с вредителями, система менеджмента качества и анализа рисков критических контрольных точек. Ну, данный стандарт применим на предприятиях, выращиваемых продукции, так и на животноводческих хозяйствах, и в том числе рыбоводческих хозяйствах. Ну, его требования. Распространялась на все системы, обеспечивающие производство продукции, среди которых, например, растительная система безопасности и гигиена труда, применение технических хозяйств. Ну, условия применения данной системы можно разделить на три этапа. Это первый подготовительный, предсертификационный и третий сертификация. Подготовительный этап также состоит из отдельных элементов. Это диагностический аудит, обучение персонала, разработка документации, внедрение системы. Но если будем собственной сертификации, может делиться 9, от 4 до 9 часов. Если сертификация проходит без замечаний, производитель на протяжении 2-4 недель получает сертификат данной системы. Ну, если что касается нашей страны, в настоящее время основных приоритетов, отмеченных президентом, развитие экономики республики является производство экологически чистой продукции с применением принципа органического сельского хозяйства. По данному вопросу у нас был принят закон об органическом сельском хозяйстве, подписан президентом в этом году. Сейчас мы разработали уже нормативно-правные акты. В данный момент все наши документы сейчас проводятся экспертиза экспертами ФАО. Ну, по данному вопросу это у нас сегодняшняя на контроле нашего министра и дальнейшей информации дополнительно, что проверено, будем давать дополнительно письменно. Вот, уважаемые, подготовили письменно. Все, спасибо большое за письменный отчет. Так, по времени уже не так много. Так что я перейду к следующему вопросу. Это развитие меринос. Доктор. Это у меня будет там. Здравствуйте, с наступающим вас. Я здесь мы подробно подготовили справку. 10 страницах. Ну, здесь мы сделали, это, перевели общую оценку. Сейчас в каком состоянии сейчас тонкокорунное достижения и проблемы тонкокорунного овцеводства сейчас в республике. И существуют, какие проблемы существуют сейчас в тонкокорунном овцеводстве. Это тоже мы привели. Не буду вам читать это, отнимать ваше время. И какие концепции по развитию сейчас мы вырабатываем, приоритеты по развитию тонкокорунного овцеводства, благоприятные посылки и риски мы здесь это привели. Здесь мы это разрешите, да? Я передам. Надеемся, прочитаете. Читаем все 10 страниц. Малыңызды берген. Можно будет еще один вопрос по поводу развития мериноса? Так, у нас есть вообще возможность или в бюджетном плане, скажем так, для этого дела, скажем, для развития мериноса? Да. Инвестиции. Инвестиции мы это планируем. Вот. Сейчас проект это уже готовим уже. Вот, на следующий год уже кудай буюрса десек, эми Ошко ката талдык эмесине, госплемзаводуна 1500 баш алып келген атабыз. Ак кой. Ушундай бар да, пландар бар. Менде суроо бар эле да. Ошо меринос койдун башка жаныбар, айыл чарба жагынан айыл чарбага пайда алып келген жаныбарларды мындай көбөйтүп өнүктүргөнгө пландар барбы, башка жаныбарлар? Конечно, ошо эме пландар айтып атпайсызбы. Атап кетсең. Ошо экен, өткенде мынакей ошо Ошко, кудай буюрса, ошол эки уйларды алып келген атабыз. Неметип, мынакей Ысык Көлдө дагы иштеп атышат, ошо молочный скотоводство өндүрүү боюнча, сүт боюнчачы. Анан ошо жылкыларды алып келип атышат, көп жылкыларды алып келип атышат. Кудай буюрса, иштеп Өзгөчө жүрүп мясной скотоводствого көңүл бурулуп атат. Эме азыр ошол эки, именно азыр молочный скотоводствону өндүргөн атабыз да, сүт багытындагы уйлардычы. У меня вопрос, да? Вы сказали, что вы собираетесь привезти, получается, в Ош. Откуда вопрос? Россиядан. Аякта жакшы эме да, мындай эметкенде жакшы бир порода чыккан, маныч дегенчи, маныч деп коет да. Анан ошол экиден жүндөрү дагы узунураак, 11 сантиметр. Биздики 8, 9 эле сантиметр да, а биздин жанагы качество деп коет, ичкелиги деп коет да, биздики 64-үнчү качество, тонинасы, ичкелиги, а алардыкы 70-инчи, аябай ипишке да. Ошол экини аябай эметет да. Австралийский меринос деп коет да, Австралиядан эметкен, ошонун эмесинде жүнүндөй да, жакшы ошо. Анан чем тоньше жүн, ошол эки бааланат да, тем лучше да. Ошон үчүн анан ошо эметип атат да, 11 сантиметр, анан кийин 70-инчи качество ичкелиги. Урматтуу студенттер, урматтуу кесиптештер, азыр эми убактыбыз кыска болуп атат. Мына студенттер кызыгып атасыздар, сиздер мына биздин министрликке келип практика өтөсөңүздөр болот. Сиздер кызыккан суроолор көп. Биз буякта министрлик баардык силердин вопросуңарга жооп бергенге дагы мындай бизге келип сабак өтүп же практический катышсаңыздар болот да. Ошон үчүн азыр убакыт бир аз кыска болуп атат, кийин дагы жолугушууларды улантабыз мындан ары буюрса. Мен да айтып коеюн. Урматтуу студенттер, биринчиден, сиздин жакшы мындай алып барганыңызга рахмат. Эми бул да бир практика болуп калат да, туурабы? Негизинен биздин максат ушул айыл чарбасында, бүгүн айыл чарбасы боюнча адистик окуп аткан студенттердин кызыгуусун көбөйтүү да. Айыл чарбасы сизге окшогон жаштарга, сизге окшогон мындай специалист адистерге бүгүн муктаж. Иштеп аткан, бүгүн айыл чарба министрлиги иштеп аткан жаштар, мына мен жаңы 2014-жылы жумушка келгенде бир 25-30%, азыр бир 45 пайызга жетип калды. Азыр биз колдон келген мындай жардамдарды силерден аябайбыз. Азыр айтып кетишти, агротехникалык колледж менен айыл чарба министрлигинин ортосунда биз бир мындай документ түзүп койсок да болот. Ошо силер келип, бул жерде практика өтүп, мындай дагы башка бир лабораторияларды көрүп, жеринде барып, ошо меринос өстүргөн чарбаларга барып. Анан азыр эми аябай жакшы сөздөр болду. Мисалы, лабораторияны өркүндөтүү маселеси бүгүн номер один. Сыртка чыкканда ошо global GAP маселеси боюнча ошол чисто менеджмент, бул качество продукции. Анан мына бүгүн балык чарбасы да эң өнүгүп аткан болуп атат. Биз азыр департамент дагы өзүнчө бир өз алдынча департамент балык чарбасын түзүп атабыз. Ал маселеси, меринос маселеси, бул бүгүн мына силер көтөргөн, биздин урматтуу министр көтөргөн маселелер, баягы чогуу көтөрдүңөр, бул алдыга, айыл чарбасын алдыга жылдыра турган маселелер да. Эми финанс, каражат чын оор бүгүнкү биздин бюджеттин тартыштыгы, бирок биз инвестиция тартуу менен, бүгүн донорлор менен иштеп, биздин мына бүгүнкү партнеры по развитию деп коет, ошолор менен чогуу иштөө менен бул маселени биз көтөрүшүбүз керек. Анан биз айтып аткан нерселер Бишкектин тегерегинде калбаш керек да. Биз алыскы, ошол айтайлы, Чаткал району, Ала Бука, бул жактан Тогуз Торо, Ак Тала, Ат Башы деген райондорго, Чоң Алай, атайлы ошол Баткендин тиги лейлегине чейин бүт ушул маселени биз баардыгын жеринде азыр окутуу маселесине кылып атабыз. Агрозоот учеба деп бизден атайын группа түзүлүп барып, ушундай биз бүгүнкү күндө министрликтин негизги максаты бул өлкөдө азык түлүк коопсуздугун сактоо. Азык түлүк коопсуздугун кантип сактайбыз? Ар кандай рычагдар бар да. Ошонун бири бүгүн дыйкандар менен тыгыз иштөө да. Азыр кыш мезгили, көпчүлүгү, мисалы, мындай айтайлы, бош үйүндө. Анан ошого биз мындай чакырып, алардын баардыгына ушундай окууларды өткөзүп, башка бир жумуштарды жасап атабыз. Мына 2019-жыл айыл чарбасы үчүн аябай жакшы жыл болду. Биз бир топ жакшы көрсөткүчтөр менен сымбаттана алабыз. Мына быйыл биринчи жолу Кыргызстандын мына эгемен болгон 28 жылдын ичинде айыл чарба продукциясын сыртка экспорттоо 1 миллион тоннага чейин жетти. Мындай болгон эмес, бул натуралдык түрүндө да. Андан сырткары биз бүгүнкү күндө кайра иштетүүнү, мына биздин урматтуу президент айтып атат, региондорду өнүктүрүү деп. Ошонун алкагында бир топ жакшы иштер болуп, кайра иштетүү ишканалары көбөйдү. 80ден ашуун жаңы ишканалар келди. 1291 адам жумуш орду менен камсыз болду да. Анан айыл чарбасы. Бүгүнкү күндө алдыга жылыш үчүн биз негизинен кошумча нарк ценизациясын уюштуруш керек. Бул деген биз чийки түрүндө сатпай, кайра иштетип сатыш. Ошондо кошумча нарк ценизация, ишканалар түзүлөт, ал жерде бюджетке акча түшөт, анан биздин баягы мигранттар дагы азаят да, бул жерде калып иштейт. Анан негизги баягы биз бүгүн үч мындай койгонбуз приоритет. Бул кайра иштетүү ишканаларын көбөйтүү, экинчи экспорт маселелерин колго алуу, үчүнчү санарип. Санарип боюнча биз бир топ жумуштарды аткарып атабыз, бирок жетишсиз. Эгерде силерде башка кызыгуу болсо, ушундай айтканда, бир документ түзүп койсо, урматтуу директор отурат дейт, директор келди колледждин, ошо силер менен бир эме алып туруп, анан муну баягы самореклама или силер келип эме кылуу үчүн эмес, биз силер менен тыгыз иштеп, биз азыр Кыргыз улуттук агрардык университет, анан Кыргыз түрк Манас университети менен дагы, студенттер менен дагы, кудай буюрса, жолугабыз. Алардан биз жаштар кеңешин түзгөнбүз. Эгер мүмкүн болсо, силер да ошол жаштар кеңешине кирип, ушул студенттерден ал жерде дагы мындай талкуу кылсак болот да. Бул жерде биз негизинен эмнени талкуулайбыз? Айыл чарбасын кантип өнүктүрөбүз, кантип жылдырабыз? Силерден бизге жаңы подход керек да, жаңы мындай идея. Идея керек. Ушул площадкада биз талкуулап, ошону биз алдыга жылдырышыбыз. Кантип жылдырабыз? Силердин айткан нерсеңер биз токтом түрүндө или мыйзамга өзгөртүү киргизип, монтип иштесе болот деп айтабыз да. Айыл чарба министрлиги бүгүнкү күндө реалдуу экономикада айыл чарбасы биз локомотив болуш керек деп атабыз. Ошол локомотивдин башында биз турушубуз керек да. Биз кантип силер менен чогуу ушундай бир жаңы нерселерди иштеп чыгып, алдыга кетишибиз керек. Ошон үчүн, урматтуу министр айым, урматтуу студенттер, урматтуу биздин кесиптештер, коллегалар, дагы бир ирет силерди келаткан 2020 жаңы жыл менен куттуктайбыз. Келип, биз менен чогуу ушул бир проблемаларды талкуулап, аз болсо дагы, чын айтканда, мен ойлойм, биздин мына студенттер, биздин мына эмелер, адистер бир аз болсо да даярданды. Министр сурап калса, кошумча сураса, эмне деп айтам деп. Анан мен ойлойм, Назгүл Токтогуловна, сиз кагаз түрүндө да отчетту берип коесуз, булар бир сыйра көрөт, анан кийин да чакырабыз. Муну биз регулярно кылайын деп атабыз. Эми сөзсүз бул кабинетте эмес, башка кабинеттерде, башка мындай силер менен кошо практика. Мен силерди алып барам. Мен негизи ар ишемби күндөрү, мисалы, иштеп аткан ишканаларды барып, алардын проблемасын сурап, директоруна жолугуп, кандай проблемалар, биздин айыл министрлиги кандай силерге жардам берет. Себеби бизде көбүнчө азыр баардыгы жеке, мамлекет аларга шарт эле түзүп бериш керек да, ошондон анан кетет. Ошондуктан силерге чоң рахмат. Мен ойлойм, бул дагы биз үчүн да чоң бир жакшы площадка болду. Биз үчүн да бир көп нерсени мындай эме кылдык. Министр айымдын токтоолугу, мындай суроо бергендери дагы мындай бүгүнкү ситуацияны түшүнгөн да жакты. Мен ойлойм, мындан кийин дагы биз, айыл чарба министрлиги, ушул айыл чарбасын, биздин урматтуу дыйкандардын, фермерлердин, ишкерлердин бүгүнкү бюджетин көтөргөнгө биз бир топ аракеттер жасап, иштеп беребиз деп силерге ишендирип кетебиз. Рахмат келгениңизге. Мен мына атайын мына эми майрамдын алдында болгондон кийин биз Можно, пожалуйста, извините, добавить еще? Келиңиздер. Также добавлю. Огромное вам спасибо от всего лица нашей группы, которая сюда пришла. Это большая возможность. То, что мы посетили это место, и то, что мы набрались какого-то, не знаю, опыта, или, возможно, вы выделили для себя что-то интересное. Также от лица нашего колледжа хотела бы пригласить вас к нам, чтобы вы могли увидеть, возможно, будущих квалифицированных специалистов, которые Будущих будут министров. работать. Заместитель министра, да. Рахмат, хорошо. Вам спасибо. Мен сөзсүз түрдө барам, обещаю. Эми биз бул жерде жаңы жылдын алдында мына силерге бул кичинекей болсо дагы эме катары бизден мына китеп, анан кийин калганын өзүңөр ичинен көрөсүздөр. Ар бириңиздерге китеп неме болуп коелук дедик. Эми кыргыздын классиги, урматтуу биздин улуу жазуучубуздун чыгармалары элибизде. Сизге дагы, сизге дагы, келиңиз. Чоң рахмат. Анан эжекелерге, кимиздерге китеп, кимиздерге башкача. Сизге. Рахмат, рахмат, чоң рахмат. Жаңы жылыңыздар кутту болсун. Ийгиликтүү жыл болсун, жакшы окуңуздар. Ата энеңиздер силерди карап турат. Мына менин балам да, кудай кааласа, менин кызым чоңойсо, мына биздин кыргыздын керегине жараган, кыргыздын туусун бийик көтөрө турган жаштар болот деп ишенип отурат. Мен ошого сиздер дагы окууңуздарды жакшы окуп, келечекте ошол айтып атпаймынбы, айыл чарбасын бийик көтөрө турган адистер болуңуздар. Биз терең ишенебиз. Колледждин директору турат, урматтуу Альбина эжекебиз турат. Сиздер ушул келечекте жакшы адис болосуңар деп биз терең ишенебиз. Спасибо большое. Анан алган ушу эмеңер, мындай тажрыйбаңар башка студенттерге да айтып, башка бир өзүңөрдүн тиги мындай чогуу окугандарга айтсаңар, биз дагы мындай кубанычтуу болобуз. Анан силерди чакырдыңар, биз дагы, кудай буюрса, командабыз менен барып, силердин иштеп аткан лабораторияңарды көрүп, китепканаңарды көрүп, окуу жайыңарды көргөнгө биз дагы, кудай буюрса, барабыз. Рахмат силерге.